4 соток жер участок сатылат, туугандар. Чоң эки этаж үйгө расчет алып коюлган, фундаменти дагы бар экен. Жайгашкан жери Ак Ордо 3тө жайгашкан, туугандар. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр жана бул видеону жогото албайын десеңиздер, лайктан басып сакталыңыздар. Ээсинин номери видеонун жүрүшүндө сөз менен айтылат. Сатылуучу жер участоктун жайгашкан жери Ак Ордо 3, Кочкоров СТПС көчөсүндө жайгашкан. Ал жака баруу үчүн сиздер Тагай би жана Биримдик көчөнүн кесилишинен бир аз эле батышты карай жүрөсүздөр, туугандар. Бир аз жүрүп, сол тарапка бурсаңыздар, Кочкоров СТПС көчөсүндө сатылуучу жер участок жайгашкан. Анан ал жака чейин 192 маршрутка барат. Бул жерден андан сырткары автобус, маршруткалар шаардын бурч бурчунан жүрөт экен, туугандар. Мектеп мынакей могу жерде, жакын эле жерде, балдар ушул жака мектепке келип кетишет. Так, дагы эмне маалымат? Эми калган маалыматты жер участокко жетип берейин, туугандар. Биримдик көчө менен келесиздер, туугандар. Келип атып, оң тарапта ушул үйдү көрө аласыздар. Ушул үйдүн туш тарабында эле бул көчө менен өйдө карай жүрсөңүздөр, Кочкоров СТПС көчөсүнө жетип, оң тарапка буруласыздар. Сатылуучу үй Кочкоров СТПС көчөсүндө жайгашкан, туугандар. Жанагы көчө менен келип эле, туугандар, Кочкоров СТПС көчөсүнөн оң тарапка буруласыздар. Бурулсаңыздар, биринчи, экинчи, төртүнчү участок бүгүнкү чыгарыштагы сатылуучу жер участок болуп калат. Жалпысынан жердин аянты 4 соток экен, туугандар. Чыгыш чек ара мынакей бул жерден башталат, батыш чек арасы мынакей бул жака чейин, мына бул жака чейин. Кызыл китеби бар экен, электр энергиясы бар, прожекторлор орнотулуптур, жолдор деле кенен экен мынакей, туугандар. Жана участок жолдун өйдө тарабында жайгашкан, мынакей жолдун өйдө тарабында жайгашкан. Садиктер, мечиттер бар жана мектепке бул жерде Тагай би, Биримдик көчөсүнүн кесилишинен бир аз эле ылдый карай жүрсөңүздөр, жаңы салынган мектеп бар, туугандар. Ошол жерге балдар барышат экен. Негизинен жөө барып келсе деле болот, анча деле алыс эмес. Анан участок тегеренти моундай эменин фундаменти, забордун фундаменти куюлган. Плюс бул жакта 12ге 13 болгон чоң эки этаж үйгө расчет алып, ушундай фундамент деле куюлуптур. Азыр аны да видеонун жүрүшүндө көргөзсөм, туугандар. Так, дагы эмне маалымат? Мынакей район, кошуналар, район, кошуналар, туугандар. Участок тегиз, түз болгон 4 соток участок, туугандар. Бул мынакей фундаменттин көрүнүшү. Бисмилла. Мынакей бул жак негизи кирүүчү эшик болот экен, коридор, зал, кухня, спальный бөлмөлөр. Российский арматуралардан таштап дейт, туугандар. Ушул өзүм үчүн, эки этаж үй үчүн расчет алып салынган фундамент экен, туугандар. Бул тарабында да кошунага чейин аралык ташталган. Жана айткандай, забор үчүн фундаменттер дагы куюлган, туугандар. Баасы болсо бул участоктун 35 500, 35,5 миң доллар сурап атыптыр. Анан дагы сүйлөшүү болот. Ээсинин номери 0708 66 00 00, 0708 66 00 00. Мынакей мындай номер болуп калат, туугандар. Звонок кылып сүйлөшүп көрүңүздөр жана ушундай участок издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер. Айта кетчү нерсе, туугандар, негизинен могу жагы деле ушул эле участок ээсине караштуу, ал жакта өзүнчө 4 соток. Кааласаңыздар, анда ушул эле номер менен байланышып, жалпысынан 8 соток кылып алсаңыздар деле, звонок кылып байланышып сүйлөшсөңүздөр болот, туугандар.